Япониянын Кёсё аралында 14 апрель күнү катталган зилзаладан кийинки чыгымдар эсептелди. Өлкө бийлигинин айтуусунда ураган шаарды калыбына келтирүү үчүн кеминде 2,5 миллион доллар керектелет. Ага кошумча 45 миллион айыл чарба тармагын оңдоп түзөгө. Эскерте кетсек, бир нече күн мурда болгон каргашалуу окуя 50 жакын кишинин өмүрүн алып, бир кыйла кыйроолорду алып келген. Азыркы тапта 2 киши дагы да дайынсыз болууда. Зилзаланын күчү 6.5 балды түзгөн, андан көп өтпөй кайра кайталанып, ал 7.3 балга жеткен. Окуя болгондон соң бир жума аралыгында өлкө аймагында майда жана ири болуп 900 жакын силкинүү байкалган. Окуя болгондон соң бир жума аралыгында өлкө аймагында майда жана ири болуп 900 жакын силкинүү байкалган. Учурда өлкө бийлиги тийиштүү тараптарга бузулган жайларды оңдоо иштерин баштоону буйруду.